Ак жалат экен. Бүгүн ушул ак жалат дагы чыгып атат Кайра Агачтан. Өзүнө жараша улактары жакшы деп атат. Башкага жок. Жеңил баадагы жеңил ат издеген жигиттер, сиздерге мына суроо талап боюнча тартып көрсөтүп атам. Ушундай жеңил баадагы аттарды издегендер да көп болуп атат. Ошон үчүн орто баадагы Улуттук спорт каналыбыздан ушундай бир орто баадагы аттарды тартып жеткирип атабыз. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, мен азыр бул аттын жашын, маалыматын, баасын, каяктан келгенин айтып берем. Азыр мага айтуусу боюнча Кара Кулжадан ат экен. Орто бойлуу, бирок азыр арыгыраак дейт атты. Улактары өзүнө жараша жакшы деген сөздөрүн айтты ээси. Жашын канча деп атты? 3 асы экен. Путу колу, ден соолугу жакшы деди. Калганын номерди калтырам, чалып байланышып жаккан болсо ала бересиңер. Баасы 250 миң кеми бар экен. Номерди калтырабыз. Ошол номерден ээсине түз чалып маалыматын ала бересиздер. Бир акка кайтып турайын, мен жакындан тартайын. Маңдайы, омуроосу, туяктары жанагындай жай күзгү улактарга алып чаап коркпой турган ат экен да, жана баасы жеңил. Чаң паңданан аң паңда дебей 50 миң долларлык атты 90 түшкөнгө коюп буну эзип чаба турган. Нар жак айдачы, арчаны тарталы. Бурчинин оңго солго. Бура бер оңго солго, 18 деген тапыр бар экен. Чукул бурбай. Нар болду, жарайт. Болду, жарайт. Ушул ат, туугандар. Болгон маалыматтарды жеткирдим. Эми калган өзүңүздөр да келип минип көрүп ат жаккан болсо, жеңил баа, базар баасындагы аттар экен. Ала бересиздер экен. Чуркагандары күлү келеби экен.